Ай, эже, эмне кылайын деп атасыз сиз, я? Сенин ишиң эмне? Мен сага эжешка эмесмин, понял? Не видишь, что ли, я молодая? Сиз бияктан секирейин деп атасызбы, өзүңүздү лепешка кылып? Брат, алдыга эжешке секирейин деп атыптыр, прикинь. Эжешке деп айтпа дебедиби сага, баракча сурачандан көрө. Эй, бир нерсе сурайын деп жатсаңар, шыбырашпай сүйлөгүлө давай же мешать этпегиле мага, давай. А, макул, чоң кыз, бизге акча бериңизчи, пожалуйста. Сиз азыр асфальтта лепешка болуп каласыз переправа менен. Сизге акча керек жок, бизге керек. Же бир бирден өбүшүңүз биз менен, же трусиңизди көрсөтүп коюңуз, сизге баары бир го. Давай, не ломайся. Энеңди урайындын балдары, келгилечи, азыр башыңарды жулам, карасаң буларды. Брат, анын жини келди окшойт, качтык анда. Акмактар десе, азыр башыңарды жулам мен. Качтык, брат, бул шайтан кыз экен. Трусигин көрүп атам мен, кара экен. Кара эмес, энеңди урайын баласы, фиолетовый, башыңарды жулам азыр.